Борбордогу республикалык клиникалык жугуштуу оорулар ооруканасына күнүнө коронавирус менен 40-50 бейтаптан жаткырылууда. Алардын арасында 1 жашка чейинки наристеден 90 жашка чейинки жарандар бар. Дарыгерлердин айтымында илдетке чалдыккан балдардын көбү үйүндөгү чоң адамдардан жуктуруп алышкан. Бүгүнкү күндө биздин ооруканада 402 оорулу азыркы күндө дарыланып жатат. ПЧР тести оң болгон кичинекей балдар дагы бар. 16 жашка чейин бүгүнкү күндө бизде 38 балдар дарыланып атат. Бүгүнкү күндө ал эми кайра жандандыруу бөлүмүндө бүгүн 22 оорулу жатат. Алардын ичинен 5 оорулу ИВЛ аппаратында. Өлкөдө айрыкча Бишкекте эпитабал курч бойдон калууда. Вирус жуктургандардын саны күн сайын өсүүдө. Алсак акыркы бир күндө эле өлкө боюнча 1965 адам инфекцияны жуктуруп алган. Бул Кыргызстанда былтыр коронавирус катталгандан берки эң жогорку көрсөткүч. Ал эми вирустун курмандыгы болгондордун саны 2000 жетти. Акыркы бир түндө эле вирус дагы 8 адамдын өмүрүн алып кетти. Акыркы бир күндө илдет Бишкек шаарында 1490, Ош шаарында 45, Чүй облусунда 111, Ош облусунда 94, Талас облусунда 8, Нарын облусунда 16, Ысык Көл облусунда 35, Жалал-Абад облусунда 93, Баткен облусунда 73 адамдан табылды. Ал эми бир суткада вирустан 571 адам сакайды. Пандемия башталгандан бери 125003 адам коронавирус жуктурган. Алардын ичинен 110082 киши айыгып чыкса, 2000 адам каза болду. 30 июнга карата коронавируска чалдыккан бейтаптар үчүн Бишкектеги ооруканаларда жалпы 170 орун бош болгону менен 9 ооруканада орун калбай калды. Ал эми республика боюнча учурда 1280 орун бар. Но койко места в больницах есть. Бирок шаардыктарда ооруканалардан орун таба албай калам деген кооптонуу болбошу керек. Негизи бардык кайрылган бейтаптар убагы менен кабыл алынууда. Бирок ар бир жаран санитардык эрежелерди сактап, эл көп чогулган жерлерге барбаса жакшы болмок. Учурда жарандарга 118 кызматы консультация берип, 34 мобилдик бригада иштеп жатат. Санитардык нормалардын көңүл сыртында калышы оорунун кайра күч алышына алып келди. Алсак акыркы бир күндө эле Кыргызстанда пандемия башталгандан берки эң жогорку көрсөткүч катталды. Ага карабастан коомдук жайларда, айрыкча коомдук транспортто бетка режими таптакыр сакталбай келет.